Айгерим Расул кызы, бири-бирибизди толуктап турабыз. Ырчы Айгерим Расул кызы бүгүнкү 1-май майрамы менен куттуктады. Бул тууралуу посту ал өзүнүн социалдык баракчасына бөлүштү. Азамат жана Айгерим экөөбүздүн жумуш саал окшошуп кетет. Мисалы, майрамдарда мен ырдап жатсам, Азамат тартип сакчы. Тойлоп жүрсөң жолдошуңдун жини келбейби деп сурай беришет. Өзү кеч келсе кайдан, мен андан мурун эрте келем үйгө. Чыгармачыл адамдын жолдошу болуш оңой эмес, а бирок милициянын жубайы болуш андан да кыйын. Эмнеси болсо дагы бири-бирибизди толуктап турабыз деп ойлойм. Басса бүгүнкү 1-май менен деп жазды ырчы жолдошу экөөнүн сүрөтүн жүктөп. Эскерте кетсек, белгилүү ырчы Айгерим Расул кызы Бишкек шаарында туулган. 2009-жылы мектепти аяктап, Бүбүсара Бейшеналиева атындагы Кыргыз мамлекеттик искусство институтуна тапшырган. Жеке ырчы катары Түнкү Бишкек аттуу ыры менен элге таанылган. Маалымат булагы Заман Чекит KG. Айжамал Кабылова акыры кимди сүйдүрдү? Таланттуу ырчы Айжамал Кабылова көрөрмандарына өзүнүн жаңы клибин тартуулады. Бул тууралуу ырчы өзү маалымдап чыкты. Айжамал Кабыловадан жаңы клип акыры сүйдүрүп алам. КТРК музыка телеканалынан көрө аласыз деп айтылат маалыматта. Кошумчалай кетсек, Кыз Бурак тобунда бир нече жылдар бою эмгектенип, атактуулукка жеткен ырчылардын бири Айжамал Кабылова. Ош областына караштуу Кара Суу районунун 30 Адыр айылында 1982-жылы 2-ноябрда төрөлгөн. 2010-жылдан тарта Айжамал Кабылова жеке ырчы катары чыгармачылыгын уланткан. Жан ак кулардын арманы, айта бар арманымды, күттүм сени, турмуш сабагы деген ырлары менен таанылган. Маалымат булагы Арба KG. Актан Скелдиев үйүндө азык түлүгү жок отургандарга жардам берели. Актер Актан Скелдиев колунда бар адамдарды ыйык Рамазан айынын урматына кайрымдуулук кылууга чакырды. Бул тууралуу ал өзүнүн социалдык баракчасы аркылуу кайрылуу жасады. Урматтуу колунда бар боорукер, кайрымдуу патриот байкелер эжелер, сиздерден жардам сурап кайрымдуулукка чакырабыз. Муктаж болгон үй бүлөлөр абдан көп. Рамазан айында колдон келишинче соопторго ээ бололу. Мен кол сунам, жардам берүүгө даярмын деген инсандар кайрылыңыздар. Аманатыңыздарды чыныгы муктаж адамдарга жеткирип берүүгө даярбыз. Директке жазып коюңуздар. Азыр өлкөдө оор абал болуп турган учурда үйүндө азык түлүгү жок отурган мекендештерибизге жардам берели деп кайрылды актер. Эскерте кетсек, учурда шоу-бизнес өкүлдөрүнөн турган ыктыярчылар жана ишкерлер муктаж адамдарга кайрымдуулук жасап жатышат. Карантинден улам жумушу жок, муктаж болгон үй бүлөлөргө негизинен азык түлүктөр таратылып, акчалай жардам берилди. Маалымат булагы Заман Чекит KG.